Сабактын темасы көрүү анализатору. Сабактын максаты көрүүнүн маанисин, көздүн түзүлүшүн жана таякчалар менен колбачалардын айырмасын түшүнүү. Көрүү анализаторунун жардамы менен биз өзүбүздү курчап турган жандуу жана жансыз нерселердин формасын, түзүлүшүн, кыймылын, түсүн кабыл алабыз. Көрүү анализатору деген эмне? Көрүү анализаторуна биринчи көздөгү рецепторлор, экинчи көрүү нервтери, үчүнчү чоң жарты шарлардын кыртышындагы борбор болуп эсептелинет. Мына ушул 3 бөлүктөн турат. Бул сезим айлана чөйрөнү таанууга, эмгекке көнүгүүгө, окууга жана таалим-тарбия алууга чоң жардам берет. Көздүн түзүлүшү. Көз баш сөөктүн көз чарасында жайгашкан. Көздү көптөгөн жардамчы системалар коргойт. Алардын бири каш. Каштын милдети маңдайдан аккан терди башка жакка буруу. Ал эми ирмөөчтөр жана кирпиктер көздү чаңдан, жаандан, шамалдан коргойт. Жаш көздүн сырткы кычыгында жайгашкан жаш безинен бөлүнүп чыгат. Көз чарасынын керегесине булчуңдар аркылуу көз чанагы бекиген. Көз чанагы сыртынан бышык ак чел менен капталган. Бул чел көздү ар кандай таасирлерден сактап турат. Ак чел алды жагынан тунук айнек челине өтөт. Айнек чел жарык нурларын жакшы өткөрөт. Андан кийин тамырдуу чел. Бул челде көздү кан менен камсыз кылган көптөгөн кан тамырлар жайгашкан. Тамырлуу челдин ички бетинде жарык нурларын кабыл ала турган пигменттүү жука катмар жайгашкан. Бул челдин алды жагында түстүү чел орун алган. Түстүү чел ар кандай түсү пигменттерден турат. Көздүн өңүнүн көгүш, кара, күрөң болушу мына ушул пигменттердин санына жараша болот. Түстүү челдин орто черинде карек деп аталган тешикче жатат. Карек көздүн ичине жарык нурларынын киришин жөндөйт. Каректин өлчөмү жарыктын көзгө түшкөнүнө киришине жараша болот. Эгер жарык карекке көп тийсе, карек тарыйт. Тескерисинче, жарык күңүрт болсо, карек кеңейет. Каректин артында 2 капталлы дөмпөк тунук чечекей жайгашкан. Анын тегерегинде көп кирпик сымал булчуңдар орун алган. Чечекей абдан серпилгич. Ал кирпиктүү булчуңдун жыйрылышына карата өзүнүн формасын дайыма өзгөртүп турат. Көз чанагынын ички чели эң жука тордомо чел. Тордомо челдин түзүлүшү бул абдан татаал. Көздүн ичиндеги чечекейдин артында мейкиндик айнек сымал зат деп аталуучу килкилдек зат менен толгон. Айлана чөйрөдөгү нерселердин чагылган жарык, нурлар тунук челден, чечекейден жана айнек сымал заттан сынып өтөт. Көрүү процесси нормалдуу болгондо ушул сынган нурлар тордомо челге так түшүп, ал жерде көрүп аткан нерсенин сөлөкөтү туура түзөт. Бир эле убакта биз алыстагы жана жакындагы нерсени көрө алабыз. Ошого жараша чечекейдин формасы өзгөрүлүп турат. Алыстагы нерсени көргөндө чечекейдин формасы жалпак, ал эми жакындагыны көргөндө формасы дөмпөк боло түшөт. Көздүн тордомо чели. Көрүү рецепторлору таякчалар жана колбачалардан турат. Күнгү мезгилдин рецепторлору бул таякчалар. Алар абдан тез дүүлүгөт. Ал эми колбачалар ачык жарыкта гана акырындык менен дүүлүгөт. Каректин каршысында тордомо челде көздүн сары тагы орун алган. Бул жерде жалаң колбачалар жайгашат. Арасында таякчалар жок.
Тордомо челден чыккан нерв талчалары бир жерге чогулуп, көргөзгүч нервти түзөт. Ал талчалар аркылуу маалымат чоң жарты шарлардын кыртышына нерв импульстары түрүндө берилет. Көргөзгүч нерв чыккан жерде рецепторлор жок. Бул жерде жарыкты сезбейт. Ошондуктан ал жерди биз сокуртак деп айтабыз. Эгерде жеке биз менен жалпы республикалык тестке даярданам десеңиздер, анда биздин WhatsApp группага катталсаңыздар болот. Биздин WhatsApp номер 0501 10 50 30.